Assalamu alaikum kızlar. Bugünkü düz efir sabahına kuş kelipsiñer. Anan bugünkü düz efir emne jönde bolmokчу. Bu efir mümkün kebirki adamdarga jakpay kalışı mümkün. Бирок бул эфир кандай мырзаларга дагы, айымдарга дагы маанилүү эфирлердин бири болуп саналат, э? Андан чыкары бул силердин баягы балдарыңар болсо, аларды тарбиялаганга дагы туура жол көрсөтмөчү эфир болуп саналат. Андыктан жаныңыздарда ручка, кагаз болсо, сөзсүз түрдө жазып алганга аракет кылыңыздар, анткени биздин Instagram баракча баягы көпчүлүк учурда көп эфирлерди сактабай, биз сактаганга жетишпей калып, баягы өчүп кетип атат да. Бул бир жагы, экинчи жагы бизге жоңгона баягындай мотивация катары дагы силердин бул эфирге катышып, өзүңөргө пайда алганыңарда биз үчүн өтө маанилүү нерсе да. Анан комментарийлерден ушуп же болбосо кандайдыр бир түшүнбөстүктөр болсо, бири-бириңерге же жаман сөзгө, жаман баягындай туура эмес көз караштарга маани бербей эле коюңуздар. Ар бир адам өзүнүн ичинде кандай нерсе болсо, ошол нерсени эле жаза берет. Мен маани бербей турган болсом, силер деле маани бербей, ал жакта жазылган нерселерге, мен сүйлөгөн нерселерге баягы кулак салып отурсаңыздар, өзүңүзгө жакшыраак пайда аласыздар, э? Дагы 1 мүнөт күтө туралы, 86 адам болду, э? Андан чыкары бул эфир эми эмнеге көпчүлүк адамдарга баягы жакпай калышы мүмкүн? Анткени биз өзүбүздүн баягы өзүбүзгө жакпаган же болбосо баягы жарыкка чыгаргыбыз келбеген нерселерди бирөө жарым бизге бетибизге айтканда биз баягы аны кабыл алгыбыз келбейт дагы, анан кийин жиндендүү же болбосо баягы кабыл албоо баягы кандайдыр бир терс мотивтеги ичибизде нааразычылыктар пайда болушу мүмкүн, э? Бирок кандай кылып кабыл албай, баягы жакшы жагынан кабыл алганга аракет кылыңыздар, пайдарак жагынан, э? Аны эмесе баштайлы, бүгүнкү эфирдин аты бул опасная женщина же болбосо кыргызчага которгондо кооптуу аял болуп которулат экен, кыргызчасын кооптуу аял. Эми кооптуу аял деген ким? Кооптуу аял бул эми көпчүлүк айтат, э, бул истерика чыгарган же болбосо күйөөсүн жакшы сыйлабаган же болбосо баягы балдарын карабаган же ичимдиктерге берилип башкача кумар баягындай кумарга берилип кеткен аялдар баягы кооптуу аял деп коюшат болуш керек, э? Бирок эми айта берсе сөз көп, бирок эң негизгиси кооптуу аял деген ким? Бул биринчиден өзүн сүйбөгөн аял, өтө кооптуу аял болуп саналат. Эми кээ бирөөлөр ии дагы баштадыңарбы, өзүң сүйүү деп эле кайра башынан эле кире бересиңерби ушинтип деши мүмкүн, э? Бирок эфирди аягына чейин уксаңыздар силер жакшыраак түшүнмөкчүңөр. Биякта эми өзүн кантип сүйүш керек экенин мен айтпаймын. Орусчасы эле түшүнүктүү экен, ооба, опасная женщинанын да мындай жакшыраак түшүнүктүү, э? Анан мен өзүн сүйүү жөнүндө айтпайм да бул жерденчи. Ошол кооптуу аял же болбосо эми коркунучтуу деп которсом жакшыраак угулчудай, бирок коркунучтуу деген эми страшный болуп которуп калат экен да, Google ошентип которуп берди. Аял бул ким жана анын кандай сыпаттары бар, кандай жашайт, кандай жашоосунда натыйжага келет, ошол жөнүндө сүйлөмөкчүмүн да. Анткени мындай айымдар биздин коомдо башкача айтканда 80% түзүп жаткандыктан бул эфирге чыкканга аргасыз болдум да. Мен бир жакшы сүйүктүү курбум айткандай, сен баягы сабак бергенде адамдарга суу бербейсиң дейт да, эми орусча айтат го, жалаң одну воду дают депчи. Сен суусун бербей, баягы чыныгы жүрөккө тие турган баягы керектүү нерселерди камтыган нерселерди айтасың дейт, э? Кооптуу аял. Ошол мен дагы бул эфирден баягы конкреттүү түрдө тагыраак баягы суу бербей жакшынака кылып сүйлөгөнгө дагы аракет жасаймын дагы. Биздин эфирлердин баардыгы эле ошондой пайдалуу деп ишенем жана отзывтардан дагы ал нерсени окусаңыздар болот, э? Эми кооптуу аял деген ким экенин түшүндүк, э? Бул өзүн баягы сүйбөгөн айым, э?
Эмнеге? Анткени бул айым ал жандагы эркекте жөн эле баягы жок кылат да. Кандай жагынан жок кылат? Физикалык жактан, жашоосун, психология жактан жана башка жагынан толугу менен эркекти жана башка негизи эле чөйрөсүндөгү адамдарды жок кылганга умтулат да. Умтулганда эми ал атайын деле жазабайт бул нерсени болгону. Ал өзүнүн психикасынын туруктуулугу жок болгондуктан жазып аткан өзүнүн аракеттерин жана негизи эле кылган иштерине өзү баа берип түшүнбөйт да. Анткени ал бул аял баягы өзү 40 жашка чыкса дагы, өзү чоң болуп турса дагы, анын психикасы 15 жаштагы баягы подросткнын акыбалында же болбосо баягы өспүрүм акыбалында калып калган да. Башкача айтканда ички дүйнөсү өскөн эмес, ички дүйнөсү ошол бойдон кала берген э. Бул кооптуу аял жашоосунда кимди гана жолуктурбаса, өзүнүн жашоосунда ал ошол жолуктурган адамдарды баягы жашоосунда болгон тешиктерди ошол адамдар менен жамаганга аракет кылат да. Ушул нерсени жакшылап мындай сиңиргенге аракет кылгыла. Дагы бир жолу кайталап кетем, жашоодогу баягы тешиктерди, өзүнүн жашоосундагы тешиктерди башка адамдар менен колдонуп жамаганга аракет кылат. Бул кандай тешиктер болушу мүмкүн? Бул руханий жактан өнүкпөгөнү, бул баягы кандайдыр бир ошол руханий жактан кандайдыр бир көп нерсе жетишпегени, билимдин же болбосо өзүнүн жан дүйнөсүнүн тынчсыздыгы. Андан чыкары баягы жүрөгүнүн баягы мээрим жетишпей кичинекей кезинде ата энесинен жакшы мээрим ала албай калгандыгында баягы бул айымдын жүрөгүндө чоң баягындай тешик болушу мүмкүн э. Андан чыкары баягы өнүгүү жолунда өзүнүн мээсинде сознание аң сезиминде болгон тешиктерди жамаганга аракет кылат да, башка адамдарды колдонуп э. Бул жерге бардык эле адамдар кире берет да, күйөө эле эмес. Бул жерге курбулар дагы кириши мүмкүн э. Мисалы үчүн курбулар менен сүйлөшкөндө мындай айым өзүн сүйбөгөн айым э. Курбулардын арасында бул адамда өтө чоң баягы өзүнүн курбуларына ички бир талабы бар да. Мени баягы жогорураак көргүлө, менин баалуулуктарымды байкагыла деген сыяктуу баягы запрос бар да өзүнүн эле курбуларына сүйлөшүп жүргөн э. Анан өзүнүн баягы баалуулуктарын да көрсөтүп, мен жакшыраакмын, мен акылдуураакмын деген сыяктуу нерселерге баягы нерселерди көрсөткөнгө аракет кылат дагы, анан кийин курбулары байкабай же болбосо ага маани бербей койсо ал айымга көп учурда таарынып сүйлөшкүсү келбей э. Баягы сен мени укпай койдуң деген жөнөкөй сөздөр менен колдонуп, бирок баягы чыныгы ичинде болгон жана тешиктин өзүнүн кандай акыбалында болгонун түшүнбөй эле ал курбулар менен дагы мамилесин үзөт да. Анткени курбулар бул айымдын баягы баалуулугун дайыма баягы мындай көрсөтүп айтып туруш керек да бул айым үчүнчү. Айи сен ушундай сулуусуң да, ии сен ушундай акылдуусуң да, ооба сен деген ушундай укмуш бир башкача ойлоносуң да деген сыяктуу баягы сөздөрдү укпаса өзүнүн эле курбуларынан бул айым өзүн кандайдыр бир толук эмес же болбосо кемчиликтүү болуп сезе берет да. Бул айым негизи өзү өтө капризный болот. Андан чыкары финансы жактан, акча жак каражаттарынан дагы көп кыйынчылыктарды баягы жашоосунда көрөт да. Көп акча тапкан мезгилде деле ал ошол акчадан эч убакта мындай бакытты көрбөйт да. Ошон үчүн айым киши өзүн сүйбөгөндө бул айымда дайыма ырахаттанууга тыюу салат да өзүнөчү. Мындай айымдар өзүн сүйбөгөн айымдар, алар өзүн өзү ырахаттанууга, бакыт сезүүгө, андан тышкары акчага же башка жыргал нерселерге өзүнө өзү тыюу сала берет да. Ужас менго деп
Мен экенде. Көрүнөрбү? Ошон үчүн мындай нерселерге өзүңөргө өзүңөр тыюу салбагыла да, силер көп нерсеге, жакшы нерсеге, бактылуу болууга татыктуусуңар. Мен баягы китебимдин сыртында дагы жазылып турат, э? Сиз күзгүдөн өзүңүз сиз күзгүдөн көрүнгөндө бактылуу адамды көргөнгө татыктуусуз депчи. Болгону ошул нерсени баягы кабыл алыш керек да. Өзүңөргө өзүңөр баягы бактылуу болууга мындай тыюу сала бербегиле да. Мага бул болбойт. Мен буга татыктуу эмесмин. Мен азыр убактым жок же болбосо азыр акча каражат жетишпейт. Мен күтө турам деген сыяктуу баягы өзүңөргө өзүңөр эле тыюу сала берген бул силердин толук бойдон баягы бактылуулугуңарга чоң таасирин тийгизет. Ала ошондой нерселер болот. Жөн эле окуп кеттим да силердин жазганыңарды. Ошон үчүн бул өтө кайгылуу көрүнүш. Бул кайгылуу көрүнүш көпчүлүк мен айтып кеткендей 80% айымдардын баягы ички дүйнөсүндө бар нерсе. Анан мамиледе айымдар, мындай айымдар өзүн сүйбөгөн, э? Алар дайыма баягы ата-энесине доомат кыла берет. Эми претензия дегенди мен Google'дан ушундай котордум да, доомат деп которулду. Ата-энесине доомат кыла берет, апасына доомат кылат, атасына, жакындарына, же болбосо ошол эле кошуналарга деле, мугалимдерине, андан тышкары негизи мамлекетке баягы туура эмес, бардыгы туура эмес деп баягы догоруна берет да. Мени жакшылап сүйбөй койду, толугу менен мээрим албай калдым, мага керектүү нерселерди айтпай калды, керектүү адамдар деп баягы ичинде баягы нааразычылык, андан тышкары баягы кандайдыр бир мындай жетишпегендик болуп ичинде бир чоң пустота, боштук, боштондук боло берет да. Башкача айтканда бул адамдар өтө опасный же болбосо кооптуу болуп саналат. Эмнеге? Анткени бул адамдар өзүнүн сүйбөгөндүгүнүн артынан өзүнүн түшүнбөгөндүктөн өзүнүн баягы аялдык дүйнөсүн же болбосо өзүнүн аялдык баягы жанын түшүнбөгөндүктөн ал жакын адамдардын адамдарды уничтожать этет да, башкача айтканда жок кылганга баягы өзүнүн энергиясын сарптай баштайт да. Өзү да түшүнбөйт бул нерсени, атайын кылбайт, атайын кылат деп ойлобоңуздар. Эмнеге? Анткени күйөөсүнөн деле, балдарынан деле, жакындарынан деле баягы өзүнүн баалуулугун, өзүнүн маанилүүлүгүн баягы ырастаткысы келет да, өзүнө эмнеге мага ушундай нерселерди тартуулабайсыңар деген сыяктуу баягы нааразычылыктар менен жашайт. Анткени өзүнүн болгон кандай өзү кандай болсо ошол бойдон өзүн кабыл албайт да. Денеси да жакпайт, бети да жакпайт, жашаган жайы да жакпайт, күйөөсүнүн толтура кемчиликтерин да издейт, балдар дагы бир туура эмес укмуш болуп көрүнөт бул адамга. Жана мындай эми мындай нааразычылык, жашоонун нааразычылыктары аябай көп, э? Анан ошонун негизинде өтө сыгылат дагы баягы оюнда кандай десем, оюнда баягы жакшы ойлор болбойт да. Мисалы үчүн мен бүгүн азыр эфирге чейин эшикке чыгып баягы пункт приемага барып келатып асманды карап мындай жылмайып келаткам да. Анан алдыман бир кыргыз эже чыгып, эки кыргыз эже чыгып, эми жөн эле жылмай бергендин эмнеси бар экен, мындай жолукчансың го, жөн эле баспайсыңбы деген сыяктуу баягы мага кайрылуу кылды да. Мен эми башкалар үчүн күлгөн жокмун да,
Мен өзүм эле бактылуу болуп, баягы асманды карасам, булуттар бир өзгөчө сүрөткө окшоштуруп, баягы кичинекейимен бери калып калган адат бар экен да, булат булуттарды бир кандайдыр бир сүрөттөргө окшоштуруу. Аны окшоштуруп алып, ий таптым деп, баягы өзүм менен өзүм жыргай бергенде, аларга бир башкача кызыктай көрүнүп кеткендир. Көрдүңөрбү? Бул адамдар башка бирөөнүн бактылуулугун, кичинекей балдардын оюн, күлкү, шаң баягы кыйкырыктарындагы угалбайт да, бирөө ырдаса, бирөө жыргаса, бирөө баягындай кандай десем кубанып, кандайдыр бир сонун сезимдерди сезип атканын көргөндө алар ал нерсени мындай көрөт, бирок ичинде бир кызыктай бир сезимдер менен калат да, эмне эле жыргап атат, эми жыргай турган эмнеси бар экен деген сыяктуу нерселер мененчи. Бул өтө оор нерсе да, мен үчүн эмес, жыргап аткан адам үчүн эмес, ошол айым үчүн өзү оор нерсе болуп келет. Анан кийин эркектерден дагы күйөөгө чыкканда ошондой талаптар, менин балуулугумду түшүн, мени бил, мени баягы сүй деген баягы талаптардын бардыгы ырастоо, мунун бардыгы баягы ошол өзүнүн ичиндеги боштукту баягы толтурууга аракет кылат да. Мен айтып кеткендей, бардыгы чөйрөдөгү бардык адамдардын колдонуп өзүнүн боштугун толтурганга аракет кылат. Ооба, эркек мисалы үчүн ал айымга жардам бергиси келет, ошол боштуктугун толтургусу келет, ага жардам бергиси келет, бирок болгону ал кандай ал нерсени кыларын билбейт. Мисалы үчүн силер баягы мен кичинекей чагымда мени жакшы мээрим ала албай калдым деп кайгы болуп отурганда, эркек келип баягы силерди кучактап тынчтандырып, бетиңерден өөп, кайгырба деп бир айтат, мисалы үчүн макул эки айтат, макул үч айтат, бирок өмүр бою силерди баягы кандай десем поддерживать эте бербейт да, анткени анын деле баягы терпениясы бүтөт да, анын деле баягы ошого кандай десем ошону көрө бергенден деле тажайт да. Ага баягы любой эле эркекке жанында бактылуу, жашынакай, өзү менен өзү бактылуу болгон айым болуусу зарыл да. Анткени бактылуу айым эркекке өтө чоң дем, күч, энергия, сонун маанай жана көп башка нерселерди берет. Анан ал ичинде өзү бош болсо, бул айымдын ичинде боштук аябай чоң болуп, баягындай ал боштукту эркеги менен эле баягы толтуруп алган болсо, мындай эркек бар да, мындай жанында жүргөндө ал жакшынакай эле жүрөт, бардыгы сонун, өзүн сонун сезет. Анан кийин эркек баягы достору менен чайканага кетип, бир жака достору менен кеткенде эле болду, бул айымдын ичинде баягы наркотик принимать эткен адамда ломка башталат эмеспи? Ошол сыяктуу ломка башталат да, каяка кетти, эмне кылды, ким менен жүрөт, бирөө менен жолуп калсачы ии деп баягы өзү менен өзү элестетип, мээсинде баягы толтура сүрөттөрдү жасап, ал эркекке кечке смс жазып, ага чалып, мени сүйөсүңбү деп кайра далилдерди сурай берип, баягы тынчсызданат да. Эмнеге? Анткени анын ичинде ал эркек кетип калганда баягы бир жака ичи бош болуп, өзү менен өзү боло албайт да, өзү менен өзү ал мындай кандай десем бактылуулукту сезбейт. Ал бактылуулуктун бардыгы ошол эркекте деп элестетет. Анан эркек кетип калганда дагы өзүн ушунчалык бактысыз, баягы мен айтып кеткендей наркотиги жок адамдай болуп, баягы ооруйт, кадимкидей ооруйт да, кадимкидей жаман болот. Бул мындай кандай десем ошол наркотик жетишпегенде адамдарда ломка башталып, өздөрүн кызыктай сезип, өздүн каяка коюп, каякка отуруп, каякты карап эмнеге алык сырын да түшүнбөйт да. Ошондой сыяктуу нерселер бул айымда баягы ичинде эчтеке жок болгондуктан башталат да. Мындай айымдар эркекке энергия, күч, кубат бергендин ордуна көбүнчөсү ал эркектердин вампир сыяктуу жөн гана аларды сорот да. Башкача айтканда, мени бактылуу кыл, мени баягы жыргат, мени мага баягы ыраазычылыгыңды айт, мага сүйгөнүңдү айтып тур деп, биз карап көрсөңүздөр баягы мен байкашымча айымдардын көбү эркектерден дайыма сурай берет да, сен мени сүйөсүңбү, сен мени сүйөсүңбү депчи.
Бул өтө туура эмес да. Эми бир жолу айтты, эки жолу айтты ал нерсени. Анан кийин кечке күнүгө далилдей бергенде эле мындай ал деле тажайт да. Ал деле мындай жөнөкөй жашоо менен, эркин жашоо менен жашагыс келет, э? Андан көрө ошондой сурагандын ордуна мен дайыма айтам, лайфхак катары сен мен сүйөсүңбү деп сурагандын ордуна сурай берсеңер ал эркек деле ойлонот да, мен чын эле муну сүйөмбү же сүйбөйүмбү деп өзүнө деле суроо берет да. Анан кийин силерди жакшылап карайт дагы, анан кийин бир кандайдыр бир жериңер жакпай калганда чын эле мен муну сүйөмбү же сүйбөйүмбү деп баягы өзүнө да суроо берип өзү дагы мындай өзүнүн сүйүүсүнө ишенбей калышы мүмкүн да. Андыктан андан көрө сен мени сүйөсүңбү деп сурай бергендин ордуна ошончолук сурагыңар келип атса анда сен мени сүйөсүң да деп сурасаңар мисалы үчүн, э, ал да ойлонот да, чын эле мен бул аялды сүйөм да, бул менин аялым да, ооба чын эле мен муну сүйөм да, ооба чын эле менин сезимдерим бар да деген сыяктуу баягы ичинде сезимдер пайда болот, э. Андыктан туура да сүйлөгөндү да үйрөнүш керек да. Ошон үчүн бияка орусча сөздөрдү бир аз жазып кыргызчага которуп алдым эле, өзүм мындай бир аз түшүнбөй атам да кыргызчасын жазганымдычы. Эмнеге эркек баягы күчтүү, э, өзүнө ишенген, баягы чөйрөдөн, коомдон өзүнүн ордун тапкан мырзалар өзүнө баягы өзгөчө айымдарды тандашат, э. Карасаңар ал кандай, ал эркектер кандай айымдарга маани берет, кандай айымдарды өздөрүнө тандашат, э. Жөн эле байкаштырып көргүлө макул. Ошол эле кинолордо байкаштырсаңыздар болот, э. Кандайдыр бир силердин жакындарыңардын историяларынан дагы байкаштырсаңар болот. Өзүнө ишенген коомдо бир кандайдыр бир ордун тапкан эркек ал эч убакта өзүн сүйбөгөн айымды жактырбайт да. Анткени алардын айымдары кандай, карап көргүлө, э, мисалы үчүн. Ал айым өзүн жакшы тааныган айымды жактырат, э, андай эркектер. Өзүн түшүнгөн, өзүн каалоо тилектери так даана баягындай бирдемени мага бирдеме алып берчи дейт, э, кээ бирки айымдар. Эмне алып берейин деп баягы мырза айтса, билбейм өзүң бил дейт, э. Же болбосо кафеге барсаң эмне тамак жейсиң десе, билбейм өзүң каалагандай заказ бере бер дейт. Силерге эмне ал мисалы үчүн макарон жесе, силер макарон жебесеңер, бирок ал заказ берсе жей бересиңерби, э, мисалы үчүн, э. Көрүңөр, бул өзүнүн каалоосундагы түшүнбөгөн айымдар да. Башкача айтканда ичинде ноль, пустой да. Анан ал айымдар кандай? Алар өздөрүн өтө сүйгөн, э, өтө баалаган, өзү менен ал айым менен кандай мамиле кылыш керек, мен менен кандай мамиле кылышың керек деп баягы денеси менен кылган жүрүм туруу менен сүйлөмдөрү менен аныктап даана айтат да. Мага башкача мамиленин кереги жок, мага ушундай мамиле кылсаң мен сени менен нормалдуу түрдө сүйлөшөм деген сыяктуу бир өзүнүн позициясы бар да. Өзүнүн баягы далилдөөчү кандайдыр бир көз карашы бар, э. Эркекке мындай айтпаса дагы көрүнүп турганчы. Башкача айтканда ал эркек ошол айымды көргөндө ойлойт да, так буга мен жаман мамиле кылсам болбойт экен, мени кабыл албайт деп ал айым ал нерсени сүйлөсө деле айтпаса деле эркек аны түшүнөт да. Анткени жүрүм туруму жана өзүнө болгон көз карашы деле бунун баардыгын далилдеп көрсөтүп турат да. Анткени өзүн сүйгөн айым ал дайыма айтып турат да, мына мен менен таанышып көрсөң, мен өзүмдү кандай таанысам, мен өзүмө кандай мамиле кылсам, өзүм өзүмө сен да мага ушундай мамиле кылышың керек деп баягы айтып турат да. Анан мисалы үчүн эгерде мырза эркек, э, баягы өзүн сүйбөгөн айымды сүйүп калып баягы башын жоготуп жүрөгүн берип кое турган болгондо, э, эмне келип чыгат? Биринчиден ал эркек күнөөлүү сезимдерге кирип кетет да. Биз айымдар баягы жаныбыздагы адамдарды күнөөлөгөндү өтө жакшы көрөбүз да. Бирдеме болсо эле баягы эркекти күнөөлөй беребиз, э. Мисалы үчүн ошол эле оливьени жазып атып, э,
Özüz keçke magazinde jürüp bayağı bilbem em jumurtkanı unutup kalsak, sala turgan je mayonezdi unutup kalıp anan erkekke ala gelçi dep çağırıp anan kiyin al bolsa jumuştan şaşıp magazindir jaılıp kalıp bayağı gelgende mayonezi jok kelse boldu bul katastrofa. Al degen olivyenin bolboy kalganına kim günölüü sözsüz türdü силер өзүн күнөлөйт да ошол эркекти баягы күнөлүү кылып коёт да. Сен күнөлүүсүң, мен сага айткам, ала кел деп какшагам мен сага. Жазкам, ошону бир эстеп, эртерээк кирип алып койсоң болбойт беле? Ошол сен эле курсагың үчүн керек ко деген толтура керексиз сөздөр айтып кетет, э? А бирок өзүн эч качан күнөлөбөйт. Ошол магазинде жүрүп, ошол майонезди өзү деле көрүп, бирок унутуп калганын баягы эске албайт, э? А күнөлүү сезимдер эч кимге жакпайт, эч ким күнөлүү болгусу келбейт, эркек деле тажайт күнөлүү боло бергенденчи, ал деле баягы ии үйгө барсам эле ушул мени күнөлөй берет деген нерсени баягы айтпаса дагы, өзүнө өзү дагы айтпаса дагы, бирок сезип үйдөн качып калат да. Анткени бактылуу адам ал качан гана үй бүлөсүндө бактылуу болсо, ошондо чыныгы толук өзүн бактылуу сезип билет да. Анан күнөлүү өзүн күнөлөй берген, биз ошондо күнөлөй бергенде ал эркек дагы баягы өзүн түшүнүүгө, мамилени түшүнүүгө аракет кылат дагы силер менен сүйлөшпөй калат. Анткени аял киши баягы кандайдыр бир ичинде сарсана болгондо биз ал сарсананы сүйлөө менен чыгарабыз, э? Дайыма сүйлөп, курбубузга айтып беребиз, апабызга айтып беребиз, күйөөбүзгө айтып беребиз, э? Быдылдап сүйлөгөндө бизден ал нерсе чыгат, э? А эркек болсо, ал көнчөсү кандайдыр бир проблема болгондо унчукпай, ошол нерсени анализ кылып, логический жактан кандайдыр бир натыйжага келгенге аракет кылат дагы, ошол нерсени ойлоно берет да. Ойлоно бергенде эмне кылат? Эми сүйлөп атканда ал ойлоно албайт да, ошон үчүн унчукпайт. Анан кийин биз дагы, э, быдылдайбыз. Эмнеге унчукпай айтасың? Эмне менен сүйлөшкүм келбейт дагы? Ушинтип мага маани бербейсиң. Ушинтип мен менен сүйлөшкүм келбейт. Мен сага сен мен сага керегим жок. Сага мага баары бир деп ушинтип баягы ага даже ойлондурганга баягы убакыт дагы бербей калышыбыз мүмкүн, э? Анан кийин эмне болот? Үчүнчүсү эркек раздражаться этет, э? Кыздар. Эркек раздражаться этет, э? Баягы жинденет. Жинденет, кыжырланат. Анан кийин биринчиден биринчи эркек кыжырланганда көнчөсү ал кыжырлануусун сыртка чыгарбайт. Биринчи күнү, э, мисалы үчүн же 1 саат бою, э, унчукпайт. Болушун чакырманганга аракет кылат дагы, бирок агрессияга айланып кеткенде кыздар, бул уже бир чоң проблема башталат, э. Агрессияга айланып кеткенде сиз баягы жакшы сөз угасыз. Ну эми жаман сөз дегеним эми кандай шутку жакшы сөз деп коеюн, э? Бир жакшы сөз угасыз же болбосо кээ бирки айымдар жертва абалына кирип кетсе ал токмок жейт да. Анан ким жаман? Анан бешинчи ал эркек бүгүн болбосо, эртең болбосо бирок бир күнү жөн гана кетет. Анан ким жаман? Эркек сволочь. Анан кийин скотина, мен түшүнбөйт, балдарын да карабай койду, ага эчтеке кереги жок деген сыяктуу баягы дагы деле биз элдин бардыгын, аны дагы, балдарыбызды дагы, өзүбүздү дагы, башка бирөөнү дагы, психологторду дагы, мамлекетти дагы, мугалимдерди дагы күнөөлөп жатып калабыз да. Болду. Эмнеге бизге мындай күнөөлөгөн өтө жагат, э? Анткени биз бирөөнү күнөөлөгөндө өзүбүздөн күнөөнү алып салабыз да, анан өзүбүздү жеңилирээк сезебиз. Анан күнөөлөгөндө биз жөн эле отуруп алып күнөөлөй бербейбиз да, ии сволочь, ии мындай депчи отуруп алып ойлонуп эле күнөөлөбөйбүз да, унчукпайчы. Бул нерсени биз сөзсүз түрдө айтабыз, э? Барып ата энеге айтабыз, курбуларга. Ии билесиңби, ушундай кылды, ии сволочь деп такыр болбогондо эч ким таппай калганда баягы психологко кайрылып баягы күнөөлөгөндү уланта беребиз, э? Бирок чындыгында баягы проблеманын башы каякта жатканын билбейбиз. Баягы эле силерге жакпаган өзүн сүйүүдө жатат да проблеманын бардыгы, э? Анан в чем проявляется нелюбовь к себе?
özün süйү эмнеден көрүнөт же болбосо башталат, э? Бул баягы эле бала тарбия чактан мээрим жетишсиз болгондон же болбосо биз эми көнчөсү кыздарды же балдарды деле баягы чоң эне, чоң аталарга берип коебуз, э? Эми тарбиялай берсин, ошолорго бала болуп берсин деген сыяктуу, э? Анан кийин баягы бала дагы өзүн керексиз сезип баштайт. Ии, мен берип салды, мен таштап кетти. Анан көпчүлүктөр баягы акча табам деп Россияга кетип калган убакыттар көп, э? Балдарын баягы калтырып, айла жоктон, э? Көп көнчөсү. Анан баягы бала оюнда да ойлойт да, мен таштап кетти депчи. Силердин деле күйөөңөр мисалы үчүн силерди таштап алыс жакка кетип калса, силер деле өзүңөрдү таштандык сыяктуу сезесиңиздер, э? Ошол сыяктуу бала дагы аябай жаман болот, э, мисалга. Анан кийин ошол айым чоңойгондо эркектен атасынын баягы мээримин издейт, апасынын мээримин издейт, жакшы мамиле издей берет, баягы боштон жүрөктө болуп калган уже баягы туруктуу боштондукту толтурганга аракет кыла берет да ошол эркек мененчи. Ал аны түшүнбөйт, бирок деген ошондой жашоону өткөзө берет дагы. Бактысыздын жашоосу бир элдин баары эле ушинтип жашап атпайбы дейт, элдин баары эле ушундай го, эмне болмок эле деген сыяктуу баягы жашоо деген ушундай экен деп Аллага дагы нааразычылыктар башталат да. Алла силерге бардык нерсени берген, э? Адам үчүн бул дүйнөдө бардык керектүү нерселер жаралган, кылынган, бар, э? Бирок болгону биз өзүбүздүн жашообузду өзүбүз талдаштырып алабыз. Андыктан билим алуу өтө зарыл нерсе. Ошол силерди калтырып кеткен убакта, силер кандай абалда калганда, ошол маалда кандай боштондук пайда болгон болсо, ошол маал менен силер 40'ка чыксаңыздар деле, 50'ге чыксаңыздар деле, чоң аял болуп, улгайган аял болсоңуздар деле, ошол ичиңерде баягы подросток жашай берет да. Башкача айтканда, большой капризный ребенок. Ошон үчүн өзүн сүйбөгөн аял бул өзүнүн баалуулуктары жок, өзүнүн алдында максаттары жок, өнүгүп өспөгөн, өзүн түшүнбөгөн, каалоо тилектери ноль, баягы адамдарды түшүнүүгө аракет кылбаган, э? Өзүн дагы түшүнбөсө анан адамдар каяктан түшүнмөк эле. Мени көп баягы директке жазчы да, өзүң сүй, өзүң сүй дей бересиң, анын эмне кереги бар? Эң биринчи биз Алланы, анан кийин башкалар сүйүшүңөр керек, сүйүшүбүз керек деп канча толтура бир нааразы, укмуш жаман сөздөрдү колдонгон бир укмуш нерселер жазылган да. Кыздар, силер өзүңөрдү өзүңөр сүйгөндү билбесеңер, силер Алланы кантип сүйөсүңөр? Силер башка адамды кантип сүйөсүңөр? Силер ошол эркекти мисалы үчүн мен уж сени ушунчалык сүйөм, ошон үчүн мен сени бир жакка жөнөткүм келбейт, ошон үчүн мен сага байланып калдым дейсиңер, э? Мен ушунчалык сени сүйөм, өзүм да кыйналып кетем дейсиңер. Бул сүйүү эмес. Бул деген болгону силердин байланып калгандыгыңар, анан ошол эркек силердин бош нерсени толтурганы болду. Бул сүйүүгө жатпайт. Сүйүү деген ал деген кандай десем мындай да, сен мени кандай жакшы көрөсүң дейт, э, айым эркекечи. Анан эркек ойлонуп кантип айтсам экен деп башын катырат, э? Чоң көп катуу жакшы көрөм десемби же кантип жакшы көрөм десем экен деп ойлонот да баары бир делечи. Кыздар, сүйүү ченелбейт, аны метрлесе болбойт, чакалап ченесе болбойт, килограммдап ченесеңер бул мүмкүн эмес да. Сүйүү кандай? Силерде балаңар бар болсо, ошол балаңар силер кандай сүйсөңөр баланы, чексиз, эч кандай ограничение же болбосо кандайдыр бир жаман нерсе кылса деле сүйө бересиңер го, баары бир деле жакшы көрөсүңөр баланы, э? Ошондой нерсе, ошондой сезимдер бул чыныгы сүйүү. Ал бала эмне гана кылбаса, кандай гана каталдыктар кетирбесе, кандай гана нерсени айтпаса, кандай гана жүрүм туруму болбосо деле силер сүйгөндө ошол чыныгы сүйүү болуп саналат, э? А биз болсо баягы эркекти өзүбүздүн жаныбызга байлап алып анан ойлой беребиз да, мен сени сүйөм да депчи. Силер аны сүйбөйсүңөр, силер аны өлтүрүп атасыңар да болгонучу. Анан кийин ошонун негизинде өзүңөр да жертвага кирип кетип аткан мезгил да. Баягы эркек жаныңарда болуп анан кийин бир жакка кеткенде эле
Özün gördü mınday kılıp öyle bayağı özün gördü jaşın gördü ar karap durup karaganda özün sübügün ayaldın jaşosu toluk boş tonduk nol polnıya ankeni bu ayal bardığınan özünü bardık çaktan özünü bayağında cevap koygun anın kurbuları yok özün sübügün ayaldın kurbuları yok sülöşkongu adamı yok bölüşkongu adam yok da Ананки көпчүлүк айымдар айтат, "Мени күйөм сүйлөштүрбөй койду" депчи. Күйө деген бул адам, айбан эмес. Ал адамга түшүндүрүп айтсаңар болот, э? Мен адамдар менен, курбулар менен сүйлөшпөсөм, анда мен сага байланып калам. Сага байланып калганда сен эркиндигиңден ажырайсың деген сыяктуу нерсени айтсаңдар, ал деле ойлонот да. Эч неле андан көрө эркин, эркин жүргөнү моңго, андан көрө баягы курбу күтүп баягы сүйлөшкөнү жакшы эле окшойт деген сыяктуу чечим чыгарат э анан жок болбойт курбуңар менен курбуларды жогот эч ким менен сүйлөшпөйсүң үйдө отурасың деген эркек бул жөн гана өзүнүн баягы кандай десем өзүнө ишенбеген эркек да бул баягы эми өзүнө ишенбеген деген бир эле сөз менен айтып кетейин анткени өзүнө ишенбөө дагы бир чоң теманын бири э Андан чыкары бул айымдын окружениясы жок. Өзүн сүйбөгөн айымдын окружениясы жок да. Эшке чыкса да кайка барсам экен деп ойлонот да, билбейт. Мен деле мисалы үчүн эшке чыкканда кайка барсам экен деп ойлоном, бирок менин курбуларым бар, чалып жүр, сейилдеп паркка баралы, сүйлөшөлү отуруп, китеп окуйбуз, жүр паркка жатып алып китеп окуйбуз деп баягы сүйлөшөм да. Же болбосо жүр чогуу магазинге барып продукт алабыз депчи. Анткени бизди мисалы үчүн Алла Таалам жерге жаратты, канча миллиард, 7 миллиард адамды. Анан кийин эмнеге бизди бир эле планетага жаратты? Дүйнө жүзү өтө негизи алам өтө чоң да. Алам чоң болгондуктан дагы аякта дагы 70 миңден ашык алам бар, э? А бирок ошол 70 миңден ар бир планетасына мисалы үчүн баягы бирден адам отургузуп койсо деле болмок да, бирок бизди баягы башыбыз бириксин деп, бирибизден сабак алсын деп, бирибиз менен чогуу болсун деп, бирибизге поддержка жана мындай жардам берсин деп бизди баягы чогуу бир жерге жашаткан десек болот, э? А биз болсо баягы бардыгынан качып, эч ким менен сүйлөшпөй өзүбүздү жаап алабыз э кандай болбойт андан тышкары өзүн сүйбөгөн айым ал өсүп өнүккөнгө жабык э бул айымда башында только тамак жасоо бала кароо күйөө үй жыйноо тууган туушкан болду башка кызыкчылык жок башка нерсе деле жок кызыккан нерсеси деле жок э личностный рост деген нерсени билбейт өсүп өнүгүү деген нерсени билбейт китеп деген вообще бетин ачкан эмес э школду бүткөндөн кийин жаап койгон ошо менен китеп кандай экенин деле мындай алыстан эле билет э мисалы үчүн даже китептерин ачып окуган күндө дагы анын бир 10-5 парагын окуса өтө сонун эле да аны деле жыргатып окубайт же окуса да унутуп калат э китепти окуганда мага личкага да жазышат э сиздин китептердин кебетеси келишип калган эмне аны ыргытасыз эмне мынтесиз тигинтесиз депчи чындыгында менин китептерим ооба укмуш менден кийин китеп окуу мүмкүн эмес да анткени барактары да катастрофа болуп кетет чийилет айрылат жана башка нерселер болот э мен бул китепти сыйлабагандыкка жатпайт болгону мен ал китептен болгон маалыматтардын баардыгын толугу менен же болбосо көбүрөөк сиңиргенге аракет кылам анда силер анчалык китепти сыйлап аны жөн эле окуп коюп баягы сервантка коюп кое турган болсоңор анын пайдасы жок да тура берет анда зачем ал китеп анын кереги бар жөн эле чаң басып жатат болду менден кийин окуйт да деген ой болсо ал урпактарыңарга магазинден жаңы китеп алып берип койгула азыр цифровой маал э 21-чи кылым скачать этип берип койгула дискке сактап койгула эми толтура да эми эмесичи тапсаңар болот андан тышкары өзүн сүйбөгөн айым ал спорт жактан дагы алыс да ой спортко менин убактым жок кыздар болгону күнүнө 15 мүнөт баягы көнүгүү жасасаңыз болот
Эшке чыгып селдеп, баягы балдар менен гуляйт этсеңер болот. Балдар менен чогуу спорт кылсаңар болот. Ага да баягы кызыктуу болот. Күйөөңөр менен чогуу спорт залга баргыла мисалы үчүн, э? Баягы жол салынбаган кыздар. Жол салынгандар болсо, эми бул жерден деле баары бир деле денени өнүктүргөнгө баары бир кандайдыр бир выход табасыңар да, кааласаңар, э? Анан өзүн өнүктүрбөгөн айым ал эч качан баягы окуу дегенди эк койчу кактаганы ошунча окудук жетишет ушул. Мына тигинин баласы деле окумуштуу го, эмне жыргап кетиптирби деген нерселер калыптанып калган, э? Ошон үчүн окуу деген кабырга чейин бүтпөйт билим алуучу. Андыктан психологиядан билим албасаңыздар, башка жактан билим албасаңыздар, хотя бы дин жактан алгыла билим жок дегенде. Бирок билим алуу бул күнүмдүк нерсе да. Менин мисалы үчүн китепти 4 жашымда окуганды үйрөндүм. Мен 4 жашымда эми анда билчү эмесмин, бирок Александр Дюманын китептерин окуп чыккам. Королева, Виконт Доброжелон деген китептерин, э, 4 жашымда. Мен айтпайм, мен укмуш бир өзгөчө бала болчум депчи. Жок, болгону менде ошондо кызыгуу болгон, э, китепке. Бул деле ген менен өтөт болуш керек, анткени мен өзүм атам өтө китепке жакын болгон, жакшы көргөн атам, апам дагы, э. Көрдүңөрбү? Ошондон бери мен күнүгө китеп окуйм, э. Мен китеп окубаган, же болбосо баягы китептин бетин жөн эле ачып койбогон күнүм өткөн эмес, болгон эмес андай күнчү. Эми оор больницага жатып калган учурларда, эми өзүңө келе албай жаткан учурларда, о, анда чалган эмесмин, бирок ошондо деле китепти окучумун да жатып алып. Ошон үчүн билим алгыла. Андан тышкары өзүн сүйбөгөн айым анын ден соолукка, өзүнүн ден соолугуна мындай кайдыгер карайт да, баары бир да. Тиши ооруп атабы, тиш доктурга барыш керек эле деген болду да. Ошо менен ошол ой токтоп калган, иши деле токтоп калган анын көздөйчү. Бутум ооруп атты эле, эми бир күнү барам да деген нерсе да, же болбосо гинекология жактан көрүнүш керек десе, өлүп калмак белем, эчтеке болбойт деген сыяктуу ойлор, э. Алла Таала силерге денени аманат катары берген. Силер кайдыгер карабашыңар керек өзүңөрдүн денеңерге. Силер ага деген өтө чоң маани берип карашыңар керек. Силер өзүңөрдүн денеңерге баары бир болсо, анда силерге башка адамдар деле баары бир кылып мамиле жасайт да. Китептер боюнча жаза кетем, психология боюнча китептерди пост кылып иншалла. Акча жок болсочу барганы. Кыздар, мындай да, өнүгүп өсөм же болбосо бирдемени үйрөнөм деген айымдар адам да, сөзсүз түрдө буга акчанын кереги жок. Менде деле акча жок мезгилдер өтө көп болгон, э. Мисалы үчүн мектеп кезимде мен өтө китепти сүйчүм да, жакшы көрчүм. Мен сабактан чыкканда баягы убактым болгон кезде, мен үй жумуштарын көп кылгандыктан убактым болуп калган кезде библиотекага барып сүйлөшүп эже менен, библиотекада отурган эже менен китепканадагы, мектептин китепканасындагы, мага китеп берип туруңузчу, мен окуп кайра алып келип берип турам деп баягы китеп алып сүйлөштүм да. Дайыма бекер нерсени тапса болот, тем более азыр 21-чи кылым, китепканага баруунун кереги жок. WhatsAppка жазсаңдар, көпчүлүк кыздардын баягы электрондук китептери деле бар, э. Алар силерге ыргытып коет, кааласаңар билим алам десеңер, баягы здоровьяны караганга, э, өзүңөрдүн ден соолугуңарды караганга акчам жок десеңер, бесплатный поликлиникалар бар. Андан тышкары баягы эми любой жерден, билим алган жерден деле силер сөзсүз түрдө бекер деле билим алганга баягы жүрөгүңөрдү, ниетиңерди айтсаңыздар, силерге сөзсүз түрдө керектүү маалыматтар келет, э, ошого карай. Андан тышкары өзүн сүйбөгөн айымдын баягы кандай десем хоббиси жок да, эми увлечение, хобби, жакшы көргөн иши, өзү ошол иштен рахат алган бир кандайдыр бир сүйүктүү бир жумушу жок да. Башкача айтканда, үйдө баягы тамак жасоонун кереги жок болсо, күйөөсү бир жака кеткен болсо, балдары мисалы үчүн, э, чоң ата чоң энесине кеткен болсо, үй таптаза болсо, ал айым өзүн жалгыз болуп эмне кыларын билбей момундай отурат дагы, анан эмне кылат, анан кайгы капага кирет, жертва абалына кирет, ыйлайт,
анткени кыларга иши жок. Ал өз менен өзү ыңгайсыз. Аябай мындай кандай кайгылуу, капалуу болуп сезет да. Анан кийин эмне кылат? Балдарын алып келем деп умтулат, же болбосо баягы күйөөсүн чалат дагы келип кал. Эмне мен жалгыз калтып кеттиң? Мен ушинтип жалгыз отура беремби? Деген баягы нааразычылыктар дагы баштала берет. Андан чыкары өзүн сүйгөн айым ал дайыма саякаттаганды жакшы көрөт. Саякаттаган дегенде эми элдин баары дагы жазат, э? И акча жок да саякаттаганга, мен Египетке кантип бармак элем депчи. Сиз ошол эле жумушуңузга баратканда башка жол менен барсаңыздар, мисалы үчүн баспаган жол менен ошол деле саякатка мындай кирет да, мисалы үчүнчү. Мен деле Москвадан башка барбаган жериме барган жакшы көрөм, ошол деле саякатка кирет. Бир аз болсо дагы мындай айлана чөйрөнү изилдеп караганга жана көз чаптырганга үйрөнгүлө. Өзүңөрдүн 5 орган чувств бар, ошону өнүктүргүлө да. Силер бактылуу болбойсуңар, жөн эле барып мындай башка жол менен баскандан, э? Жаңы үйлөрдү же жаңы адамдарды көргөндөн бактылуу болбойт адам. Адам качан бактылуу болот? Ал өзүнүн баягы 5 орган чувств бар, ошону түшүнүп кабыл алганда бактылуу болот. 5 орган чувствко барыңар эле билесиңер эмне кирет? Бул көрүү, э? Силер айланан чөйрөнү көргөндө жөн эле көрүп койбогула да. Кандай сонун түстөр бар жашоодо, кандай кышында да, жайында да, жазында да, кандай сонун кийимде кийген адамдар бар, кандай сонун имараттар бар, жалбырактардын түстөрү кандай сонун, э? Даже силердин денеңер кандай сонун, э? Мисалы үчүн өзүңөрдү деле карап көрсөңөр, колдоруңарды деле, э? Мисалы үчүн кандай сонун кылып жараткан бизди. Ошону көз менен көргөндө, ошону түшүнгөндө силер баягы бактылуулукту тереңирээк сезесиңер да. Же укканда, э, мисалы үчүн, туура угу, биз жөн эле кетип баратканда бирөө менен сүйлөшкөндө анын үнүн угабыз. Бирок силер сүйлөшкөндө өзүңөрдүн үнүңөрдү укпайсыңар. Мисалы үчүн мен азыр сүйлөп атканда өзүмдүн үнүмдү өзүм угуп атам, э? Силер китеп окуп атканда өзүңөрдүн ичиңерден окуганда деле ошол үнүңөр, ички үнүңөрдү угасыңар, э? Андан тышкары баягы отурганда көпчүлүгү паркта отурганда бакалар сайраса, баягы баканын үнүн угат, бирок башка эч нерсени укпайт. Бирок тыңшап көрсөңөр, машинанын жүрүп атканы, баланын кыйкырып, баягы жыргап атканы, бирөөнүн сүйлөшүп атканы, бирөөнүн телефону шыңгырап атканы, э, канча деген толтура чымчык сайрап атканы бир жерде, э, баканын ошол бир бака сайрап ат, баягы ырдап атабы же болбосо 10 бака кыйкырып атабы, аларды талдап көрсөңөр, баягы үндүн же болбосо угуунун канча деген керемет нерселери болот, э? Болгону ага көз чаптырбайбыз. Анан мисалы үчүн ошол 5 орган чувств кармап көргөнүңөрдө, э, мисалга биз маани бербейбиз, кружканы кармайбыз, и сыйгалактап деле койбойбуз, кармап эле иче беребиз, э? А бирок ошол эле балаңарды кармап көргүлө, кандай жумшак, кандай сонун, кандай мисалы үчүн баягы эми жагымдуу, э, кармасаңыздар, өзүңөрдү деле баягы кийимиңерди кармап көргүлө. Синтетика, синтетика эмеспи? Эшикке чыкканда баягы жалбырактарды деле кармап көргүлө, үспөгүлө, жөн эле кармап көрсөңөр, Алла Таалам кандай укмуш керемет кылып жараткан бардыгын, э? Андан тышкары жыт, э? Жытты деле байкабай калганбыз. И сасып атат билебиз же жакшы жыттанып атат, болду. Башка жытты билбейбиз, э? Сиздин өзүңүздүн денеңиздин жыты, сиздин сүйгөн адамыңыздын жыты, балаңыздын жыты, ар бир үйгө киргенде ар бир үйдүн жыты бар, э? Даже суунун жыты, баягы шаркыратма суунун жанына отурганда конкреттүү түрдө суунун жыты келет, э? Мен дайыма айтам, баягы жаңгыр жаардын алдында и азыр жаңгыр жайт дейм да, анан кийин кээбиркилер айтат, кочо каяктагын айтпай, күн чыгып турбайбы дейт да, көрбөйсүңбү, көзүң барбы деген, э? Сыяктуу. Бирок жаңгыр жаардын алдында ошол бир жерде жаап аткан жаңгырдын жыты келет да, кадимкидейчи. Көбү аны байкайт. Башкача таштын деле жыты бар, э? Тамак жазып атканда кандай сонун жыттар менен жазалат тамак, э? Мен мисалы үчүн тузду баягы тамак туздаганда мындай даамдап көрбөйм да, анткени мен тузду ошол жыттан түшүнөм да. Жытта мындай жытынан эле билем да, и туз тузу нормалдуу экен деп билем да, мисалгачы. Көрдүңөрбү, силер жытты дагы баягы маани бербейбиз. Нандын жыты кандай сонун, э? Өзүңөр эстеп көргүлө, үй бүлө баягы качан бактылуу болгон, качан үйдө
nan жазалганда, анткени нандын жытты деген адамдын аң сезиминде өмүр бою кала бере турган өтө жагымдуу бир жыттардын бири болуп саналат, э? Нан апаңар нан жазаганда же чоң энеңер бирөө жазаганда нан дайыма бардык үйбүлөнүн мүчөлөрү чогулуп калчу да. Эч жакка кетпей, мына мен бияктамын, мен да жейм деген сыяктуу, э? Ошон үчүн жыттарга силердин 5 орган чувств, э? Ошолорго маани берип жашасаңыздар жашооңдун кереметин билесиздер. Андан тышкары өзүн сүйбөгөн айым аларда акчадагы каражатты өтө баягы кыйын келет да акчачы. Күйөөсүнө деле, өзүнө деле, эми күйөөсүнө не то что күйөөсүнө, бирок эң негизгиси өзүнө, өзү иштеген болсо аны кыйналып табат. Андан тышкары карьера жактан эч кандай өсүп өнүкпөйт. Бизнес ачуу деген негизи эле башында жок нерсе. Жакшы көргөн нерселерге мен айтып кеттим аны эч качан мындай умтулбайт, э, кылганды. Башкача айтканда мындай айым скучная, да, пустой, ноль, ичинде бош тондук, э, анан эч нерсеге желаниясы жок. Хоббиге дагы, увлеченияларга дагы, спортко дагы, курбуларга дагы, чөйрөгө дагы, билимге дагы болгону эч кандай каалоолору ноль, э. Анан адамда гормондор көп, э. Анан бардык жактан бул өзүнө баягы тыюу салып койсо, мындай айым, э, тыюу салып койгон болсо ал керектүү баягы бактылуулукту берүүчү гормондор каяктан пайда болмок эле? Дамофин, эндорфин, серотонин деген гормондор бул ошол адамга бактылуулук берүүчү гормондордун бири, э. Анан ошол гормондор каяктан пайда болот? Силер бардык жактан өзүңөргө тыюу салып койсоңор бул невозможно. Анан кийин элдин баарын деле күнөлөй берген деле уже туура эмес болуп калат, э. Анын жашоосунун баары эле күйөө, жумуш, бала, баягы үй болуп калса, э. Ошон үчүн ойлонуп көрүңүздөр. Женщина вампир деген ушундай өзүн сүйбөгөн айымдар өз байкабай эле андай айымга айланып кетет, э. Так. Өзүн сүйбөгөн айым өзүнүн күйөөсүнө сүйүүнү деле, чыныгы сүйүүнү бере албайт. Анткени чыныгы сүйүү эмне экенин түшүнбөйт. Ал байланышып калууну, байланып калгандыгын эле көрсөтө алат да, бере алат да. Бирок чыныгы момундай жүрөктөн чыккан сезим болбойт да. Өзүн түшүнгөнгө дагы эркекке мындай жол ачпайт. Анткени ал өзүн өзү дагы түшүнбөйт, э. Аны менен келишим түзүүгө дагы барбайт. Партнер, э, башкача айтканда сотрудничество, партнер, дос болуу депчи. Эми көпчүлүк айтат, баягы түшүнбөгөндөр айтат да, эркек менен дос болуу, өзүнүн күйөөң менен дос болгон болбойт депчи. А бирок силер ойлонуп көргүлө да. Мисалга эки дос, э, эки дос бири бирин кандай гана ката кылбаса баары бир кабыл алат. Эки дос бири бирин дайыма поддержка кылат. Эки дос бири бирин дайыма урматтап сыйлайт. Эки дос бири бирине баягы жакшы чыныгы досторду айтам да эми жардам бергенге аракет кылат, э. Башкача айтканда бул өтө мындай сезим жактан дагы башка жагынан дагы өтө тыгыз мамиледеги адамдар болсо болот, э. Анан кийин аял менен эркек эч качан эми күйөө менен аял эч качан дос болбошу керек дейт да. Анда силер күйөөңөр менен дос болбосоңор ал ким менен сүйлөшөт? Мисалы үчүн, э, ал достор көп, достор менен сүйлөшөт дейт да. Жок, достору ооба көп эркекте. Бирок ойлонуп көрсөңүздөр өзүңүздүн деле ата энеңерди карап көргүлө. Эркекте 50'дан ашкандан кийин эркектин достору жок болот да. Кандайдыр бир маселенин негизинде же болбосо жашоо кырдаалынын негизинде эркектер 50'дан ашкандан кийин алардын достору бир жактарга кетет, өздөрүнүн иштери менен жүрөт, өзүнүн үй бүлөсүндө калат, же болбосо кандайдыр бир иш кылса мындай күнүгө жолукпай деген нерсе
токтойт да көйүнчөсүнүкү. Барынкы эмес, бирок көйүнчөсүнүкү. Көрдүңөрбү? Анан ким менен сүйлөшөт ал? Үйүңөрдө силер ага дос болбосоңор, достой болуп анын проблемасын укпасаңар, сүйлөшпөсөңөр, эркектер бири-бири менен сүйлөшкөндө деле баягы чыныгы ички сезимдерин ал өзүнүн досторуна айтпайт. Ал өзүнүн аялына айтат да. Ал чыныгы жан дүйнөсүн аялына ачкысы келет да. Анан силер ал көмүр менен дос болгуңар келбесе, жок андай болбойт, ал ал мага дос эми дос болбойт деген бул өтө мындай түшүнүксүз нерсе да. Силер биринчиден өзүңөрдүн күйөөңөргө чыныгы бардык жактан түшүнүүчү дос болушуңар керек да. Ошондо ал дагы силерге мындай жүрөгүн ачат, силер дагы баягы ага жүрөгүңөрдү ачып сүйлөшүүңөр жакшы болот э. Анан бири бириңерге ишеним күчөйт, түшүнүк күчөйт, жардам берүү башталат э. Бардыгы достуктан башталат да. Бул достук бул начальный баштапкы этап десек болот э. Бирок андан дальше баягы сүйүү, сүйүүнүн күчөшү. Биз ойлойбуз, биз күйөөгө чыгып атканда өттө сүйүп калдым, жыргап атам, укмуш бир сезимдер экен, учуп жүрөм депчи. Бирок ал жөн эле гармондордун ойногону. Бул эки бири бирин эч качан билбеген адамды бириктирүү үчүн Аллах таалам бизге ошол укмуш сезимдерди сезгенге гармонду ойлоп тапканда ошол гармон бизде ойноп турат. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин болгону ал сезимдер бир жака кетет да, анан адам ойлоп калат, что-то мен буну сүйбөйт окшойм депчи, эмнеге күйөөгө чыгып алдым, башым иштебейт экен деп калат э. Жок, болгону ал гармондор жөн гана азаят э. Анткени силер уже бири бириңерге жакындашып калдыңар, түшүнүк пайда болду деген сыяктуу э. Болгону ошол түшүнүктү өрчүтүп, поддержка берип, баягы өзүн таанып билим алыш керек э, өрчүтүш керек ошол мамилени. Ошондуктан кыздар, билим алыңыздар. Клуб бакытта каяктагы эле билим болобу, эмнени эле сүйлөй берет дебеңиздер. Биз жөнөкөй эле баягы жалпак тил менен сүйлөп айтканга аракет кылып атабыз. 15 июлга набор болуп атат э. Айымдардын ички дүйнөсү, эркек менен болгон мамиле, анын баягы чек арасы, андан башка баягы сүйбөгөн, өзүн сүйбөгөн айым ал өзүнүн чек арасын түшүнбөйт да, билбейт. Ал эмне экенин да, бул эмнеге, негизи эле эмне кылам мен аны, койчу ансыз деле жашап жүргөм деген сыяктуу нерселер болот э. Андыктан ата эне бербеген, мугалимдер бербеген билимди келип бизден окуп кетиңиздер. Силерге ыңгайлуу болгонго, болгону миң сом, бирок анын баалуулугу бир жашоодой. Бир чоң үй бүлөнүн мамилесин баягы курчутуп 20-30-40 жылдык, 50 жылдык баягы бактылуу үй бүлөдөй ошондой чоң билимдердин негизи э. Ошон үчүн билим алыңыздар. Болгону 1000 рубль, 15 июль башталат. Мен болушунча эфирге чыгып, баягы ушул жерден эфирге чыгып, силерге дагы деле жардам берип, көп маалымат бергенге аракет кылам. Бирок көбүңөр лайк баспайсыңар, бөлүшпөйсүңөр, комментарий калтырбайсыңар. Бул нерселер бизге кандайдыр бир дополнительный доход бербейт. Бизге акча алып келбейт бул нерселер. Бизге эч кандай мындай нерсе бербейт. Болгону силер бөлүшкөндө башка адамдар билет, көбүрөөк адамдар билгенде бизге мотивация болот э. Мисалга мен бүгүн деле жаздым э. Картошка айдаган дыйкан деле ойлонот да, картошка адамдарга керектүү болсо ал ошол картошканы айдап өстүрөт э, анан базарга алып чыгат э мисалы үчүн. Анан ал картошканы эч ким жебеген болсо же аз адам жеген болсо ал дыйкан деле союз өстүрсөмбү, союз көбүрөөк жейт окшойт деп союз өстүрөт да. Анан биз деле, если силерге бул нерсе аз эле адамга керек болсо анда биз деле барып кийим сатабыз, андан көбүрөөк пайда берет э, пайдалуу болуп пайдалуураак болсо бул нерсе, анда кийим сатканың соң турабы, чем бул билимге билим бергенден көрө. Ошон үчүн бизге дагы мотивация керек, бизге дагы силердин жардамыңар керек, бизге дагы силердин маанайыңар, силердин жазган комментарийлериңер өтө маанилүү нерсе. Андыктан бизге дагы жардам бергиле,
bizlerge kanday mınday manilu malumat bergenge hareket kılabız, oşol siyaktuu siler da bizge bolgonu özüŋөрдүн жакындарыңар менен бөлүшүп, толугу менен Кыргызстанды өнүктүрүп, баалуу туура, эң негизгиси туура жакшы маалыматты таркатканга, баягы дават катары таркатканга аракет кылалы. Биздин курстарды көпчүлүк айтат, койчу кактагы неме депчи, баягы психология деген динде жок деген нерсе. Бирок биздин ушул бакыт клубунан жолко кирген кыздар канча, суктандырган айымдан жолко кирген кыздар канча, намаз окуп, Куран окуп калган, арабчаны окуп баштаган кыздар канча, кыздар. Ошон үчүн жан дүйнө деген бул динде да бар нерсе, андыктан болгону ичибизди жашынакай кылып алып жүрсөк, сыртыбыздагы сонун нерселерге ээ болобуз. Баарыңар жакшы көрөм. Бакыт клубуна жазылыңыздар. Болгону 1000 рубль 15 июль башталат. 11 июльда Москва шаарында семинар болот. Ата-эненин каталары деген. Биз ойлойбуз да, эми мен ооба уксам деле ал семинарды эмне аны колдонмок белем деген сыяктуучу. Бирок сиздин балаңыз кандай жашоодо натыйжага келет? Кандай айым күтөт же кандай эргетиет? Сизге бул нерсе маанилүүбү? Же болбосо кандай чөйрөгө аралашат? Же болбосо өзүн кандай сезет? Бактылуу болобу? Бул сизге маанилүүбү? Бунун бардыгы бала чактан башталат. Андыктан азыртадан балдарыңыздарды туура тарбиялаганга, азыртадан туура баягы өзүңөрдү алып жүргөнгө аракет кылсаңыздар, билим алсаңыздар, силер бул кыргыз элин оңдоочу силерсиңер. Анткени силердин балдарыңар бул биздин баягы келечек десек болот, э? Ошон үчүн баарыңарды жакшы көрөм. Баарыңарга ассалам алейкум. Эфирди сактаганга аракет кылам.